Аймактарды өнүктүрүү жылынын сапары карып бара жатат. Президент кол койгон бул жарлыкта көптөгөн долбоорлорду ишке ашыруу каралган. Айтсак, өзгөчө басым аймактарда жумуш орундарын түзүүгө, жол транспорт инфраструктурасын жакшыртууга, ишкерликти өнүктүрүү каралган. Алардын арасынан төмөндөгүлөр аткарылды. Биринчи, шаарлардын социалдык-экономикалык өнүктүрүү программасы. 14 шаар толук бүтүп, 6 шаар бул программанын үстүндө иштөөдө. Экинчи, жергиликтүү казынага колдоо көрсөтүү, инфраструктураны жакшыртуу. Анда өлкөнүн 1451 же 67% мектебине интернет туташтырылды. 363 жаңы калкты тейлөө борборлору жаңыча форма менен ишке кирди. 3-чү ипотекалык насия. Анда өлкө боюнча 3468 кызматкер ипотекалык насия аркылуу үйлүү болушту. 4-чү айыл чарбасын жакшыртуу, анда логистикалык борборлорду куруу, айыл чарба азыктарын экспорттоо. 5-чү жумуш орундарды түзүү. 8 айдын жыйынтыгы менен 1386 адам туруктуу жумуш менен камсыз болгон. Ошону менен катар өлкөнүн жарандарынын 60%дан ашыгы элет жергесинде жашагандыктан жергиликтүү чакан жана орто бизнестеги ишкерлерди колдоо, аларды мамлекет тарабынан коопсуздугун камсыздоо мезгилдин талабы. Дал ошолор аркылуу 82% дотацияда отурган айылдарды дотациядан чыгаруу каралган. Азыркы күндө 82% бул дотацияда отурган айылдар, айыл аймактары. Ошондуктан бул маселени быйыл биз карап, өкмөт чогу, МИНФИ менен бирдикте баарыбыз чогу карап туруп, бул маселеге жана бизде подоходный налог деп коет, ошону акырындык менен ушул 2-3 жылдын аралыгында 100% айыл жерине налогду өткөрүп берейик деп атабыз да. Жалпы ушундай чечимге келип атабыз. 2018-2022 жылдарга карата аймактык саясаттын концепциясы ишке ашырылып жатканын айтышат. Бул документтин багыттарынын бири өсүү түйүндөрүн аныктоо жана республиканын 7 облусунун ар биринин экономикасын өнүктүрүү болуп саналат. Ал эми экономисттердин айтымында мындай көрүнүш кагаз бетинде калбай, иш жүзүндө ашыш керек. Кредиттик же финансылык ресурстардын ошол айылдарда жоктугу да, ошолорду дагы кооперация менен атайын кредиттик кооперативдерди түзүү менен ошонун жолундагы бул социалдык инновациялардын бирине кирет да. Мына ошо менен жакшысы болот. Буга чейин Сооронбай Жээнбеков жарлыкка кол коюп жатып, атка минерлер же чоң кызматта тургандар бюджеттик каражаттарды өзүнүн кичи мекенине жумшап жатышат. Ошол эле маалда кээ бир айыл кыштактарда таптакыр эле социалдык объектилер салынбай калууда деген. Сыргак Бактияр уулу, Денис Курганов, 5-канал.